Сколько дней в неделю? Семь. Биринчи суроо. Бир жылда канча күн бар? 365 күн бар. Молодец. Катуу шамалда эмне кылуу керек? Ким биринчи көтөрдү? Үйгө кириш керек. Урматтуу балдар жана силер таза сууда түшкөн бала чөккөндү тез арада куткарганын көрдүңүздөр. Эми мына кир сууда ошол эле бала ушул жака чөгүп кеткендиги тууралуу. Түшүп, ал жакта бала жок экендигин уккандан жипти тартат, оңго солго деп буруп турат. Кол чаап койгула, кол чаап. Урматтуу балдар, сиздерге бактылуу балалык каалайм. Келечегиңер кең болсун, асманыңар ачык болсун. Мектепти жакшы окуп, жакшы билим, кесиптин ээси болгула. Дайыма ушундай майрамда гана, тынчтык күндө, ачык асманда гана өмүр сүргүлө. Азыр жакшы. Кел. Бүгүн балдар сууга чөккөндө кантип куткарышты бизге куткаруучулар келип куткарып көрсөттү. Анан бизге белек берип, бизди майрамдашты, жакшы өттү. Бүгүн эл аралык балдарды коргоо күнүнө карата Аламүдүн районунун Сан-Тропе эс алчу борборунда Өзгөчө кырдаал министрлигинин Чүй облустук башкармалыгынын жамааты балдарга майрам уюштурдук. Майрамда бүгүн баалуу белектер, викторина ойнотулду. Ошондой эле ылайыкташтырылган көлмөлөргө кандай сууга түшүш керек, ошондой эле ылайыкташтырылбаган көлмөлөргө сууга түшкөндүн кесепетинен эмне болорун биз практика жүзүндө көрсөттүк. Мен ойлойм, бүгүнкү биздин иш чарабыз балдардын көңүлүндө калды, келечектеринде пайдасы тиет деп ойлойм.